Дагы бир жолу кутмандуу күнүңүздөр менен, кадырлуу телекөрүүчүлөр, сиздер көрүп жаткан Ала 24 маалымат каналынын ишилгер программасы өз ишин улантууда. Айтсак, өлкөдө эпидемиологиялык абал куруч мүнөзүн жоготуп элек. Дүйнө жүзүндө пандемиядагы деле жүрүп жатат жана анын жаңы штамдар дагы белгилүү болуп жатканы баарыбызга белгилүү. Эпидемиологиялык абалга байланыштуу ар бир адам ооруну жугузуп албоо үчүн санитардык талаптарды сактоосу зарыл. Ооруп, айыгып чыккандар вирусту кайра жуктуруп албаш үчүн реабилитациянын шарттарын толук аткаруусу зарыл. Эгер де орунун кандайдыр бир белгиси пайда болсо, өз алдынча дарыланбастан түздөн түз медициналык кызматкерлерге кайрылуусу кажет. Өз алдынча дарылануу ден соолукка зыян экенин унутпаңыздар. Биз алдыда дал ушул учурдагы эпидемиологиялык абал тууралуу сөз кылабыз. Студиябыздын коногу жугуштуу ооруларды алдын алуу жана көзөмөлдөө бөлүмүнүн башчысы Динара Сатарова. Кош келипсиз. Динара Сатарова, мына өзүңүз билгендей эле акыркы күндөрү орунун жугузуп алгандардын саны чындыгында көп катталып атат. Мындан улам учурдагы эпидемиологиялык абал тууралуу сурагым келип турат. Туура айтасыз, акыркы жумада ошо эпидемиологиялык абал чындыгында курчуп турат. Кырдаал, анткени ооругандардын саны ошо оорунун белгиси чыкканда анализин тактоо үчүн кайрылгандардын саны көбөйдү да. Ошонун себебинен бүгүнкү күндө биздин учет боюнча, сан боюнча ооругандардын саны былтыркы жанагы кара июль деген айдан дагы өтүп кетти да, бир күндө катталган. Аны баарыбыз көрдүк. Эки күн мурда ооругандардын саны, бизде катталгандардын саны деп айтайын, 1965 болду. Мисалы, былтыр биринчи толкунда 1650 болгон, быйыл мына ошонун себебин айтат элем, 300 көп катталды. Бул бир четинен мен айтат элем, салыштырмалуу былтыркы кара июлга караганда көп катталган менен былтыркыдай өлүм учуру аз. Ооругандардын оор болуп ооругандардын саны былтыркыга салыштырмалуу аз. Бул биринчиден. Экинчиден, эмнеге оорунун ооругандардын кайрылгандардын саны көбүрөөк болуп атат? Ушул эл арасында элдерге маалымат берүү эң жакшы жүрүп атат деп айтат элем да. Ошонун себебинен көпчүлүгү оорунун кандайдыр бир белгиси чыкса, алар келип анализ берип тактайлык деп аракет кылып атат. Эми ошол ПЦР анализ берип, анан анализин алганда биз дагы мониторинг кылып атабыз. Канча адамдан клиникалык белгиси чыгып атат, канчаныкы чыккан жок, канчасы жана эки оор абалда кайрылып атат деп, анан ошонун негизинде мен минтип айтат элем. Жана 1965 дебедикпи? Анан мына бүгүнкүсүн алсак деле 1485. Ушу күнүгө алып караганда ушу кайрылып анализ бергендердин ичинен 30%га чейин адамдар клиникасы жок болуп чыгып атат. Бул бир четинен жакшы, анткени эрте такталып атат оорунун белгиси. Анткени биз буга чейин айтып келгенбиз да, жана адам оорурдан мурда, эки күн мурда ушу вирусту айлана чөйрөсүнө чыгарып баштайт экен деп. Ошонун себебинен мынтип айтат элем да, эрте келип кайрылганда эрте такталып атат. Ал адамдар өзүнүн ушу ПЦР анализи оң болуп калгандыктан өздөрүн самоизоляция кылып, анан өзүнүн кандайдыр бир оорунун белгиси пайда болсо, эртерээк дарыгерге кайрылганга мындай муктаж болуп атышат да. Бул жакшы нерсе деп айтат элем. Анткени канчалык эрте кайрылса, ошончолук эрте диагноз коюлат дагы, ошончолук эрте дарыгердин жанагы берген жөндөмүн кабыл алып ошо дарыланат. Анан ушунун себебинен мына былтыр ушул маалда айтат элем, же буга чейин деле жылдын былтыркы жылга салыштырганда жана клиникалык эпидемиологиялык түрдө дагы бизде катталып атпайбы? Бул клиникалык эпидемиологиялык түрдө катталгандардын эмнеге андай диагноз коюлат? Демек бул адамдар оорунун белгиси башталганда эки жака кайрылбай, өздөрүнчө дарыланып, үйүнөн кичине осложнение болгондо кайрылышат да. Анан кичине оор таркалып мындай татаалдашып кеткенде, анан биринчи күндөрү кайрылбаса вирус аябай мындай чыкпай калышы мүмкүн да. Анткени жана экинчи бактериялык жугуштуу кабыл болот да, бизде бактериальный инфекция деп коебуз. Ошол бешинчи күндөн кийин мындай үстүнө кошулат, анан жанагындай татаалдашып өтө баштайт да. Анан доктурга кайрылганда доктур
Ана клиникалык, эпидемиологиялык түрдө аныкталды деп диагноз коёт. Мына бүгүн карап көрсөк, ошо клиникалык, эпидемиологиялык түрдө диагноз коюлгандардын саны быйыл былтыркыга караганда өтө эле аз. Мына мисалы бүгүн 1485 учуру катталса, ошонун 10 эле пайызына коюлду. Демек, бул дагы жакшы нерсе деп айтат элем, анткени былтыркыга салыштырмалуу бир топ эле аз. Былтыр бул маалда биз жана учетко алганда ошо клиника эпидемиологиялык органдардын саны эң эле көп болчу. Эң эле көп болуп, адамдар жана кеч оору татаалдашып кеткенде кайрылып, жана өлүмдүн дагы көбүрөөк болгон себеби ошол болду да. Эми былтыркыга салыштырмалуу быйыл ушу биз маалымат бергендин себебинен сиздер да мына жардам берип атасыздар. Көп жаран эрте кайрылганга аракет кылып атат. Ошонун себебинен азыраак болуп атат да жана өлүм учуру дагы. Бирок ошого карабастан мына татаалдашып кеткендер кетип калган күндөр дагы бар. Анткени биздин стационарга жаткандардын арасында баарыбыз карап эле атабыз, статистиканы байкап атабыз. Анан жана бессимптомныйлар дагы айттым. Алар дагы эрте табылганы жакшы деп анан адамдардын биздин элибиздин аң сезими бул коронавирус инфекция боюнча бир топ жогорулар деп айтат элем да. Абдан жакшы эми Динара Сатаровна, мына ушул чын башка чет мамлекеттерди карап көрсөк, ал жакта дагы абал мурунку эле калыбына келаткандай сезилет. Баягы өлүм көрсөткүчү, жугузуп алгандар катталып атат, ошол эле учурда оорунун жаңы штамдары пайда болуп атат дегендей. Анан мына өзүңүз да жогоруда баса белгилеп айтып кеттиңиз, оору күнүнө 1.5 чейинки учур катталып атат деп. Эми мындан улам бизде кандай чектөөлөр бар? Туура айтасыз, биздеги болуп аткан чектөөлөрдү биз мындай жок кылган эмеспиз да. Биздин ошо республикалык саптын негизинде ошолордун чечими менен жана көпчүлүк айтып атпайбызбы, акыркы күндө той топурга барганда, базарга барганда жана торговый точкага барганда, коомдук транспорттарга отурганда ооруп калып атабыз, ошону менен эле гана байланыштыра алам орган деп айткандар бар да. Ошонун себебинен, бирок ошого карабастан, ошо республикалык штабтын чечимине карабастан, көпчүлүктөр жанагы беткап кийбей, той топурга барып ушинтип айтышты да. Эми штабтын чечими боюнча ошо той топур болсо деле барган адамдар, ошону уюштурган адамдар ошонун посадочный местосунан 50% гана толо турган эл чакырыш керек да. Бүгүнкү күндө ошону көзөмөлгө алуу күчөтүлдү. Андан тышкары мына ооругандардын себеби учуру көп болгон себебинен кечээ республикалык штабтын чечими менен жанагы мамлекеттик жумушта иштегендердин баарын тең, ал эми частныйларга деле тиешелүү болуш керек. Анткени алар деле өздөрүнүн кызматкерлерин ооруганын каалабайт, 50% үйүнө онлайн иштегенге кетирди. Алардын ичинде 60 жаштан өйдөгү адамдар жана өнөкөт оорусу бар адамдар да кирет. Бүгүндөн баштап мына ушундай чечим кабыл алынып, баары кетирилип атат да. Демек, бул дагы оорунун азайышына жардам бериш керек. Анткени көпчүлүгү деген жумуштан чыгып алып жана торговый точкаларга барат, же болбосо базарга үйүмө бирдемке ала кетейин деп барат, же болбосо жана коомдук транспорт менен жүрүп атышпайбы. Эми бул дагы жакшы эме деп айтам, сунуштап айтам, бул дагы ушу оорунун азайганына жардам бериши керек. Жакшы, эми азыркы учурда бизде мына эмдөө иши дагы жүрүп жатат. Айрым жарандар баягы кээ бирөө эмделгиси келсе, кээ бирөө таптакыр баш тарткандар болуп атат. Ушул боюнча дарыгер катары кандай деп кеп кеңешиңизди бересиз? Мынтип айтат элем да, ушу вакцинацияны биз кечээ ойлонуп тапкан нерсе эмес да. Вакцинацияны биз 100 жылдап мурда табылганда бир кылым, бир жарым кылым мурда табылган нерсе. Биз мындай артка кайрылып тарыхты карап көрө турган болсок, вакцинация негизи илгери деп айтсам болот болуш керек, жанагы кызамык, анан кызылча, натуральный ооспа деген, чума деген ооруга, ушул мына бүгүнкү күндөгү пандемиядан да катуу болгондо ошону вакцинация киргенден кийин гана ушул оорулар токтото алганбыз да. Бүгүнкү күндө ал оору жок.
мына краснуха да жок, көр да бирин экини эле, полимилит такыр жок, чума деги эле жок деп айтат элем да. Демек бул вакцинация жакшы нерсе. Анан бүгүнкү күндө дагы мына биз ошо мынтип артка карап кара турган болсок, биз айтат элек да, мен айтат элем да, сасык тумоонундагы пандемиялар эң эле көп болгон тарыхта. Медицинанын тарыхында анан ал деле бүгүнкү күндө ошо вакцинация менен жөндөлүп келет. Анан мына бүгүн ошо коронавирустун пандемиясына алдын алып жанагы өлүм аз болуш үчүн, татаалдашып кеткени аз болуш үчүн ошо биздин окумуштуулар, дүйнө жүзүнүн окумуштуулары вакцинаны ойлоп тапты. Вакцинаны бүгүнкү күндө көп өлкөлөр алып атат. Бүткүл дүйнө жүзү вакцинация жасап атат десем мен адашпайм. И ушул вакцина жардам берген үчүн жасалып атат да. Вакцина алгандан кийин мындай деген ой болбош керек, мен 100% оорубайм деген ой болбош керек да. Анткени вакцина бул ооруларда жана сасык тумоодо, анан бул коронавирус оорусунда бул оорун жеңил өткөнүнө жардам берет. Жеңил өткөнүнө жардам берет. Жанагы татаалдашып кетпейт, анан өлүм учуру болбойт вакцина алган адамдардын ичинде. Ошонун себебинен вакцина ойлонуп табылат да. Анан мен айтат элем, ушу биздин жарандарга жана ар кандай фейковый информацияны карабай, жанагы ар кандайлар берип атпай, 2 жылдан кийин минтип калат экенсиң, ошону укпаш керек дагы. Анан кийин өкмөт бүткүл дүйнөсү жасап аткандан кийин чакырган жерге барып өзүнүн ден соолугуна кам көрүп ушу вакцинаны алса деп мен дагы сунуштайм дегилерге. Эң жакшы Динара Сатаровна, бизге белгиленген убакыт дагы соңуна келип калды, бирок ошентсе дагы сизге эркин микрофон берип өтөлү, биздин жарандарга болгон кайрылмаңыз болсо. Ооба, мен ушул учурдан пайдаланып айтат элем да, мына бүгүнкү күндө оорунун күчөп атканына жараша биздин элибиз, журтубуз ушул биз айткан эрежелерди сактаса, жана базарга барса дагы бет кап кийип барыш керек, коомдук транспортко отурса дагы бет кап кийип, анткени аяктан дистанция сактаганга невозможно. Андан чыккандан кийин сөзсүз түрдө колду антисептик менен жууп тазалап, үйгө киргенде колду антисептик менен жууп тазалап, жуунуп жүрүш керек. Анан той топурга барбаш керек колдон келсе. Оорунун белгилери пайда болсо сөзсүз түрдө дары дармекке кайрылыш керек, дарылерге кайрылыш керек дагы, өзүнчө дарыланбаш керек, анткени татаалдашып кетет. Анан жанагы илгери айтчу эле, модно быть здоровым деп, ошондой биз эми азыр ошондой эмеге образ жизниге өтүшүбүз керек да. Өзүбүздүн иммунитетибизди көтөрүп, балдарга да ошону үйрөтүшүбүз керек. Ошондо гана биз бул ооруну жеңе алабыз. Анан азыр вакцина сунуштап атат, ушул вакцинаны сөзсүз түрдө алуу керек. Сизге да чоң рахмат, сиз дагы ден соолук табылыңыз, ишиңизде ийгиликтер болсун. Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз жогоруда мына ушул жугуштуу ооруларды алдын алуу жана көзөмөлдөө бөлүмүнүн башчысы Динара Сатаровна менен өлкөдөгү курчуп турган эпидемиологиялык абал тууралуу сөз кылдык. Көз карандысыз эксперттерди жакынкы 2 аптада COVID-19 менен ооругандардын саны кескин көбөйүп кетиши мүмкүн экенин эскерткен. Алар жаңы болжолдоонун 3 вариантын карашкан: оптимисттик, орточо жана пессимисттик. Бирок бул 3 вариантта тең июль айынын башынан тарта вирусту жуктуруп алгандардын саны 1,5 миңден 2 миңге чейин жетээри белгиленген. Ошол эле учурда эксперттер бул болгону божомолдуу экенин айтышкан, бирок эгерде эч кандай чара көрүлбөсө, анда өткөн жылдагыдай 2-кара июль кайталанышы мүмкүн экенин эскертишкен. Акыркы күндөр эле бул илдетти жаңыдан жуктургандардын саны күн сайын 1500-дөн 1,5 чейин жетүүдө. Ошол эле учурда вирусту жуктуруп алган медицина кызматкерлеринин саны дагы өсүп жатат. Өткөн жылдагы кара июль баарыбыздын эсибизден кете элек. Бул илдет адамдарды байлыгына, бийлигине, атак даңкына карабай турганын баарыбыз билебиз. Андыктан аны биргеликте санитардык нормаларды сактоо жана ынтымак менен жеңе алабыз. Азык түлүктү үйгө жайып алып же дары дармектерди басып алып жатып эле ажалдан кутулуу мүмкүн эмес. Бул оору сыноо, жалпы мамлекетибизге келип турган оор сыноо экенин түшүнүшүбүз керек. Ошондо гана аны жеңүү жеңил болот деген жакшы тилегибизди айтып, иш илгери программасынын бул жолку чыгарылышында жыйынтыктайбыз. Кызматта мен Тутам Элисов болдум. Кийинки эфирлерге чейин коштошом. Ден соолукта болуңуздар.